Парламенттик шайлоодон кийин Өзбекстандын өкмөтү отставкага кетти. Эми жаңы премьер-министр дайындалып, өкмөттүн жаңы курамы кызматка келет. Орусиянын президенти Владимир Путиндин баш мыйзамга олуттуу өзгөртүүлөрдү киргизип жатканын колдоп, өкмөттү 7 жылдан ашуун жетектеп жаткан премьер-министр Дмитрий Медведев отставкага кетти. Дальнейшие решения будут приниматься президентом страны. Эгерде жарытаарлык жумуш жасап, алдыга жылышты камсыздай албаса, кыргыз өкмөтү да отставка кетиши керек. Мындай сынды коомчулук гана эмес, айрым депутаттар да айтып чыгышты. Башчы өзү келип ушул жерде туруш керек. Чекчейп ушул жерде отчет бериш керек болчу. Эртең дагын алдын алыш керек болчу. Жылда баткенде чек арада боюнча чыгыш чыгат. Жылда эле ушинтип сорот коюшат. Эчтеке чечилген жок. Туура айтат. Өкмөттүн мындай эгер турдумбуз отставкасы каралыш керек деп. Мен да кошулам ушул. Жогорку кеңеш өкмөттүн жылдык отчетун канааттандыраарлык деп тапты, бирок мындай баага айрым эксперттер макул эмес. Жеке ишкерлер көбөйткөн өндүрүш менен өкмөт мактанууга укугу жок дешет. 2 жылдан бери орчундуу болуп келген мигранттардын көйгөйлөрүн жана чек ара чырына чекит кое албаганын жүйө келтирет. Эң маанилүү маселе биз өзүбүздүн мигранттардын кызыкчылыгын толук кандуу коргой албагандыгыбыз болуп турат. Анан эң башкысы сырткы карызыбыз азайганын ордуна жыл сайын көбөйүп атат. Мына азыр айтып атышпайбы, инвестиция көбөйдү, ал эмнени десең көбөйдү. Себеби баягы жеке ишкерлердин инвестиция тартып келүүсү жеке ишканалардык болду, ал эми өкмөттүк деңгээлде болгону таза сууга деген үчүнчү фазанын акчасы, анан кийинкиси санарипке келген акча. Ошол акчалардын баарын көбөйтүп эле өткөн жылга салыштырмалуу деп коюп атат. Өткөн жылдын салыштырмасы таптакыр эле токтоп калган экономикалык жылыш болбогон жыл, ошого салыштырып алып мындай 500 миллион доллар келди деп мактанганыбыз уят иш. Экономист Эркин Абдыжапаров салык жана бажы төлөмдөрү толук аткарылбай, экспорттун көлөмү да артпай турганын кошумчалады. 12 жылдан бери өзгөрбөгөн комиссия баягы Искандаровдун ордуна эмгиче киши койбогондугу бул жоопкерсиздик, бул шалаакылык деп эсептейм. Бул үчүн өкмөттүн баягы тиешелүү жетекчилери, силовой блоктун жетекчилери сөзсүз түрдө жоопту берип отставкага кетиши керек деп эсептейм. Эл чек ара маселесин чечип берүүнү талап кылып, Ак Үй алдына чейин келди. Бирок Жеңиш Разаков аларды акча алып буйрутма аткаргандар деп баалады. Министрдин бул аракетин айрым депутаттар кескен сынга алып, мындай сөзү үчүн кызматтан кетиши керек деп эсептешет. Бул элди мазактоо. Жеңиш Разаков ошол сөзүнө жооп бериш керек дагы, болбосо сот алдында жооп бериш керек, болбосо бүгүндөн калбай элдин алдына чыгып кечирим сурасын. Ал эми карапайым эл 2 жылдан бери натыйжа көрсөтө албаган азыркы бийликтен жарытаарлык жыйынтык күтпөйт. Жаңылаш керек да. Эски казан, эски табак бүт эле айланып атат да ошол эле. Иштей турган жакшы жаш жигиттерден коюш керек. Өз баштан аяк эле тазалаш керек ошол. Кетсе деле дагы башкалар келе берет. Дагы эле ошол система өзгөрбөйт. Башка бир жаңы жаштар келиш керек, кыйын патриоттор келиш керек да, элин жерин сүйгөн. Жаштардын коому көп түзүлүп атат, иштей турган бар. Иштей турган немелер болбой жатат да, адакан маадым ар иштесе болот. Иштей турган жаш кыргыздын өсүп келеаткан келечегин алып кете турган жаштар бар. Алар жетпей жатат. Оңолушу мүмкүн, оңолот деп ойлойм да, анан кийин кайта эле артка кетип баягы тууганчылап дагы өз алдынча эле иш кылса анда билбейм, келечек көрсөтөт. Эске сала кетсек, ушул команда менен реформа жасайбыз деп келген Мухаммедкалый Абылгазиев баш болгон кыргыз өкмөтү 2 жылдан бери кызматта турат. Роза Акматжан кызы Мирзат Номанов, 7-канал, Ош шаары.